Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, 27-28 май күндөрү болгон сел апатынан ушул Кадамжай шаары, Жийделик айылы, Орозбеков, Көтөрмө айыл округдарынан жабыр тарткан элдерди, ошондой эле ошол акыбалды бүгүн Жогорку Кеңештеги Республика Ата Журт саясий партиясынын лидери, Республика Ата Журт фракциясынын лидери Өмүрбек Токтогулович Бабанов өзү келип, эл менен жолугушуп, элдин акыбалын көрүп, ошол селден каза болгон үй бүлөлөргө барып, 50 миңден, 100 миңден жардам берип, өзүнүн жанынан жардам берип, элден кабар алып кетти. Кээ бир олуттуу деген, кооптуу деген мына көпүрөгө окшогон же болбосо жолду кайра оңдоо, жолду тазалоо иштерине дагы кичине өзүнүн салымын кошо тургандыгын айтып кетти. Келип, өз көзү менен көрүп, азыр кудай кааласа, тазалоо иштери жүрүп жатат экен, өз көзүбүз менен көрдүк. МЧСтен көп адамдар тартылыптыр, өзүнүн каалоосу менен чыккан балдарды көрдүк ал жерден. Эми бул кырсык экен, мындан кийин кайталанбасын. Бул баягы эмне дегенде эле куданын иши. Кудай кааласа, мындан кийин жакшы болсун деп айтып кетет. Тура бересиң, келе. Келиңиздер. Салам алейкум. Келиңиз. Келиңиз. الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات الحطب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Кардашым экен, кардашым экен. Билесиздер. Келип жүргөн бул жерге дайым. Рахмат. Бул кишилер ошол фракциянын депутаттары, мына Динара Шыртаевна бар. Бул киши агасы болот. Сиз болосуз. Немеде Якутияда болгон десаңыз, калтырбаса керек. Күйөө, э? Эртең келет да. Ушундай кокус болду. Балдар барбы? Балдар мына. Канакей. Мына экөө, эки жигит мына. Дагы бир кызы бар. Эми бул чоң кырсык экен. Чоң кырсык эми. Ошон үчүн кайрат кылыңыздар. Мен болсо жанагы ошо 28инен кийин мен чет өлкөдө болуп калдым, ошол жерден окуп. Эметип, анан ошон үчүн кечирээк келип калдым. Азыр баарын кыдырып көрүп, бул жерди көрүп, бул жерде мынакей областтын жетекчиси, райондун жетекчиси жүрөт. Биякта МЧСтин, ошо түштүк региондун жетекчиси жүрөт. Карап туруп, эми кудай буюрса, ошол жерде жанагы сел өткөн жерлердин баарын оңдоп туруп, дагы сел бюджетти бөлүп беребиз. Эми Алла өзү билет, ким канча жашайт, ким канча болот. Эми биякта мынакей биздин балдарыбыз, иңдерибиз өсүп келатат, ушу кудай ушу өмүр ушуларга берсин. Өмүр ушу берсин. Ушул эми туугандар, жакшылап караңыздар ушу балдарыбызды. Shu akalar qaraydi. Жакшылап караңыздар. Балдарым жакшы эле. Uch qiz edi, bir qiz. Айтылды, архитектурада окуйт. Биринчи курс. Бүтүүчү болуп. А немеде институт окуйду, э? Институт окуйт, неме Ошто, неме Ошто окуйт эми. Эми кызыбыз немеде сегизинчи класста окуйт эми. Эми Эми апа деген алдан болуп калды. Апа деген апанын ордун эч ким Ошону карасаң, өздөрүнүн апасы эрте эле кеткен, аталары эрте кеткен да. Апанын орду башка. Ушинтип. Сиз кимиси болосуз, эже? Туугандары болом. Туугандары болосуздарбы? Кайрат кылыңдар. Кайрат кылыңыздар. Сабыр кылыңыздар. Ошо ана учкун көпүрөнүн башындабыз, бизди аягын бүт сүрүп кетти. Адам өлүп атат жерде дейт да. Кудайым, рахмат силерге. Ичке кирип чай ичиңиздер. Киргиле. Чай ичтик, чай ичтик. Биз болсо азыр дагы силер билесиздер, тиги жүрөбүз да, үй бүлөсү. Ошо бир машинеде болушкандардан. Биз мындай кылайык, биз болсо өзүбүздүн мынакей фракциянын депутаттарыбыз менен алтообуз келип атабыз. Биздин фракциябыздын атыбыздан ушул үй бүлөгө жардам деп туруп, аксакал, сизге берип коелук. Анан өзүңүз бул жерде 50 000 сом өзүңүздөр жумшатып Балдардын коюңуздар. окуусуна Балдардын жаратасыңар. Жаратасыңар. Может, контракт болсо, контрактын төлөп коесузбу? Рахмат силерге. Рахмат, рахмат. Балдарыбыздын атыңар ким сөйлөдү? Лебалды. Эме, Нурлан. Нурлан. Нурлан, мынакей. Ты телефон дай свой. Свой телефон дай. Свой телефон дай, анан неметсеңер, Бишкекке неметкенде, органдарда маселе болсо, Нурланга чалсаңар, мен алып алып жардам берем, макулбу? Жарат болот. Шуларды окутам деп Чала бергиле, Оштон деле жумушуңар болсо, балдар, жардам беребиз, макулбу? Ооба. Азыр эле жазып берип коеюн. Ты свой запиши. Кайрат кылыңыздар анда. Кайрат кылгыла, пендечилик. Жакшы. Эми жакшылыктарга келели. Кудай буюрса. Болду. Рахмат. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، لم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. ربنا لا الله. Биз ушул жерге келип жүргөн. Кайрат кылыңыздар. Кайрат кылыңыз. Сен бул кырсык экен. Биз мынакей бул жерде биздин партиябыздан атайын ушу фракциябыздан келип атабыз, алты депутат болуп. Биз болсо жаңы мынакей губернаторубуз менен, акимибиздер менен бирге кыдырып, жер жерди көрүп, кырсык болгон жерди көрүп, ошонун баарын көрүп туруп, мына МЧСтин да немеси жүрөт, түштүк. Көрөндө ушу жетекчиси жүрөт. Эмкиде да мындай болбосун деп туруп, биз болсо жана парламентте көтөрүп туруп, акча бөлүп беребиз. Эми бул кырсык экен. Анда Алланын бир немеси экен. Ал өзү ар бир адамга өзүнүн убактысында жашоо берет экен. Эмеси жаткан жерлери жайлуу болсун, ошо. Көрбөгөн жакшылар балдары көрүп, өзүңүздөр көрүңүздөр. Жакшылык болсун. Кайрат кылыңыздар. Кайрат кылыңыздар. Пендечилик. Барып келели деп атабыз балдар. Бирөөсү табышты, бирөөсү Азыр өткөн эки уул сиздикиби? Ооба, өткөн эки уул неберем. А небереңиз кимдин баласы? Неберем Зорудун баласы. Анан бир неберем кызымдын баласы. Алты калбай атат. Кийинки сесе Жана кичинекей 3 жашар баланы. Азыр изилдөө иштери жүрүп атат мына. Азыр эле көрүп келдим аны курулуштар. 150 Күйөө балам ошол жерде баягы. А мен көрдүм, ошо баламсыз көрдүм. Күйөө баламсыз көрдүм, ошол жерде көрдүм. Трактор керек. Жок, немелер. Бул саат канчаларда болду? Кеч болду да. Саат 4:30. Кеч. 5те. 5те болду да. Мен Москвада элем, Москвадан. А сиз Москвадасыз? Москвада элем, ооба. Анан балама звонок менен ошол урайын берсең болот. Ошо звонок кылсам, ата, жакшы эле жамгыр жаап турат деп иштен чыктым. Кийин бул жактан мен айтып калды, суу түшөт. Анан кайра звонок кылсам, звонок связь болуп калды. Райондук сот иштебисин. Ооба, мен берки чоң отпускка кирди, ошо Москвада элем. Мордого барып турдум анан. Сиз Москвада иштейсизби? Мен Москвада иштейм. Сиз өзүңүз, э? Келиндерди поселок. Таба албай аткан балаңызбы? Ошол чоң кызым. Мен жаңы немеңиз иштеп атат, тиги казыр иштеп атат, МЧС иштеп атат. МЧС. Апаңыз ошол жерде го дейм. إياك نعبد وإياك أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Болсун. Аллаху акбар. Премьер-министрибиз. Иштериңиздер болмады, ден соолугуңуздар. Рахмат, келип ушундай кайгыбызды бөлүшкөнүңүзгө рахмат, балдарым, рахмат. Бул эми чоң кызы экен. Бир эле ушул кичинекей жерибиз, баары кыргыз эли кайгы бактылар. Өзүңүздөр көрүп атасыздар. Баардык тараптан жардам берип, бирок эми адамдын жашоосун кайрыш мүмкүн эмес экен. Бул ошо Алланын иши экен. Ар бир Кудай берген жашоодо ар кимге баардыгы. Өмүр берсин. Калган жашоосун. Сабыр этсеңиздер, Кудай буюрса, аракет кылып табышат. Анан кийин биякта ошо жерде болгон, ошо суу алып кеткен, жарбырап калган үйлөрдү көрүп, биякта мынакей аким менен областной аким, райондук аким, МЧС баары аракетин кылып аткан экен. Кудай буюрса, биз азыр парламентке барганда бул маселени көтөрүп, акчаны көбүрөөк бөлүп беребиз. Эмкиден мындай кайталанбай тургандай. Эл тынч болсун, эл ичинде биз тынч болойлу, рахмат. Тынч болсун. Эмесе жаратып алыңыздар, а? 100 000 сомго. 100 000 сом Куран окутуп, эметип. Рахмат сиздерге. Кайрат болуңуздар.